Ассалому алейкум, Таке досум. Жаңылыктан сен деле кур калбасаң керек. Жаңылык: Сокулукта жаңы туалет ачылды. Ачылганда да жөн ачылбай, чиновниктер барышып, мектепте го, лента менен кесип ачышыптыр. Элестеттим да, отуруп алып мындай, кантип ачышты экен депчи, чогулуп алышып, баары лентаны чоюп алып, анан тиги кесип, анан кескен киши дагы «Биринчи сиз кирип бериңиз» деди болуш керек да. Биз ал жерде болгон жокпуз да. Анан ал жаңы экен, баягы жаңы туалет экен, мындай сийип сийип алган дегендей эле болуп, күбөчүктүн кадыры көтөрүлүп, ушундук болуп атабыз. Кыскасы, баягы депутаттар ак үйдүн ичинде нааразы болуп атат десе, «Мына», — деди окшойт, «бияка келип, ак үйдүн ичинде начар болсо, Сокулукка келгиле» дегендей эле болду бул жагы. Анан кийин лента менен кесип аткандан ойлодум да, мен бизди деле чакырып койсо болмок экен, артисттерди. Биз алып барчу болмокпуз, ырчылар ырдап берип, мындай анча болду, чоң шаан шөкөт кылып, ошонун алдына фуршет кылып, жанында туалет турат эмне, ошол күнү как раз бесплатный да, фуршет кылып, анан тост айтканда эмне деп тост айтышат болду экен деп ойлодум да. Мындай, мынакей, 30 жылдан бери эч кандай чоң ишкана курулган эмес эле, келгиле баарыңар, мына бүгүн кирип, мындай чогулуп иш кылалы, чыгын кыла дегендей бир тосттор айтылды бекен. Кыскасы, эмне деп айтышты деле билбей калдым. Ичине кирип почин кылып чыкты болуш керек кескен чиновниги раковиналарга. Анан «Киргиле, киргиле, канча киши кирсе, канча бут кирсе, ошончо кут кирет» деген сыяктуу болду. Иш кылып, кудай сактасын, ошол жерге желегибизди илип койбосо экен деп эле атабыз. Кыскасы, таке, ушундай жаңылык. Келип кет ичиң ооруса.